Жана дагы биздин жандуу тренингден анонимдүү суроодон алтынчы суроо: «Мен 2 жылдан бери онкология менен ооруп жатам, такыр эле түйүнүн таппай жатам. Молочная железа», — дейт. Молочная железа — көкүрөк. Көкүрөк бул биздин жүрөгүбүзгө жакын, именно бул жак жүрөк, чакра любви. Демек, сизде сүйүүдөн бир көйгөй болушу мүмкүн, ата энеңиздин сүйүүсүнөн. Мисалы, бала чагыңызда ата энеңиз сизди же каалаган эмес, же нежеланный ребенок да, же алдырам деген, мүмкүн, сизди башка кыз деп күткөн, ушундай бир түпкү себептери болушу мүмкүн. Жана сиздин ата энеңизге болгон таарынычыңыз болушу мүмкүн же жашооңузда бирөөгө катуу таарынган болсоңуз, именно ушул жака келип сиздин жүрөгүңүздү жабат, сүйүүнү жабат. Жүрөгүңүз, ушул чакраңыз жабылган. Анан капачылыкты топтогонсуз дагы, ал нерсе топтоло берет, капачылык топтоло берет, башындагы түпкү себебин тапмайын топтоло берет, топтоло берет, анан бир күнү анан кийин шишип чыгат сыртка. Ошондуктан сиз сөзсүз түрдө түпкү себебин табабыз. Мындай түпкү себебин көбүнчө биздин мастер разборов дор бар, мастер разборов ко келип тапсаңыз болот. Мисалы, Гүлзар Жусупова, мастер разборов, азыркы убакта мен жасаган разбор лорду эле жасайт. Сиз именно ошол Гүлзар Жусуповага барсаңыз болот. Мен азырынча разбор жасабайм. Келиңиз разбор го, өзүңүз менен иштеңиз, эгерде мүмкүнчүлүгүңүз болсо.